Салам, урматтуу достор. Азыр мен болсо Гүлжан эже койгон как наставник сайлы подаркаларды ойнотомун. Экинчи жана үчүнчү каталогдо 50 балл кылган 10 киши бар экен. Ошолордун арасынан скатка, ICL сериясынын пятна выводитель порошковый, валик, андан сырткары омега 3 kids и подушка ортопедически ойнотулат. Азыр мен бул цифраны басамын, ошол жерден скатка ойнотулат. Кана ким кайсы номер менен чыкса, ошол номер группага берилген. Утушуңуздар болот да. Кеттик, анда эмесе скатка. Куттуктаймын. Скатка дегенди 7 номеринде турган биздин партнёрубуз утту. Утушуңуз кут болсун. Экинчи пятна выводитель ойнотомуз. 3-3 номер менен пятна выводитель уттуңуз. 3 номердеги биздин партнёр. Валик ойнотобуз. Азыр валикти ким утат болду экен? Кана эмесе 4-4 списоктагы адам валик уттуңуз. Омега 3 kids детский сонун витамин. 10-10 номердеги биздин партнёрубуз омега 3 kids уттуңуз витамин. Эми главный приз подушка ортопедический гречневый лузга менен. 6. Куттуктаймын баарыңыздарды, ишиңиздерге ийгилик, дагы көп катышыңыздар. Ишиңиздерге ийгилик.